hayat. Batırқан Дүйшөмбеева автоунасын айдап кыштактын четине жөнөдү. Ал жерде аны өспүрүм балдар күтүп турат. Дүйшөмбеева аптанын демалыш күндөрү алар менен лыжа тебет. Балдар деген кел атат жүргүлө тияк ай. Ай жүргүлө жүргүлө тияк. Мына балдар келишкен турбайбы? Мына ул жерде лыжа тепкен жер бар. Балдар калың карды таптап, лыжа тебе турган жолду камдап коюшкан. Бир кадамдуу жүрүш менен кетебиз. Алмак салмак мондай. Бир кадамдуу жүрүш менен кетесиң, анан кийин адамы жок жүрүш деп моркинде эки бут менен мондай кеткенди айтат да. Мондай. Түз эки бут менен тең жылганда кадамы жок жүрүш деп айтат. Машыктыруучу коопсуздук эрежелерин эскерткен соң окуучулар зуулдата лыжа тээп жөнөштү. Кисени бүгүп коюш керек ылдыштанчы. Лыжа тепкенде өзүң тээп жүргөндө адреналинди аласың да ылдыштардан тигиндей мындайлардан жыгылбай коркпой тепкенде. Аябай көңүлүң ушунча нервтен бүткөн боюң бүт ушунча эс алат. Аябай эс алат да лыжа тепкен эң сонун спорт. Карачы кандай күн ачык болуп мондай болуп турганда өзүң эле тиң эле бутуң баспаса да баскысы келет да. Жакшы аябай. Жаратылышымдан өзүм спортивныймын. Чынында эле. Айылдык балдардын лыжалары ойдогудай эмес. Эски чаңгыларды эптештирип, эбин таап буттарына байлап алган. Азыр эми Талдысуу айылга мелдешке чыкырып атыптыр. Лыжабыз жок болуп атат. Ошо анан мен дагы бүгүн бул балдарга кичине үйрөтүп коеюн техникасын деп мына бирки горный лыжа слаломдуку. Ушуну кийип могу балдарды үйрөтүп атам. Крепление деген момундай болбойт да. Мына өзү дагы тетиги илгерки кестеги союз кестеги лыжа. Мына крепление могу болуп атат. А бут кийимди айтпай эле коелу. Анан ушуга бир көңүл бурса спортко. Бул спорт балдарды аябай патриотизмге тарбиялай турган эң негизги каражат эле спорт. Ушу лыжа состояниясы илгерки советский. Советский. Анан өзүм ушу жайында иштеп атайын лыжага акча чогултуп лыжалайын деп атам. Өзүм 2-3 жылдан бери төөм. 4-5 жылдан бери иштеп акча табайын десем жашым жете элек болчу. А быйыл паспорт катапсыз паспорт алдым эми быйыл иштей баштайм. Иште ошо лыжа алам. Бир экини алып койсом мектепке деле жана башка кызыккан балдарга деле пайдасы тиер деп ойлойм да. Канча экен баасы? Баасы 5-6 миң дейт өйдөн ошондо. А биздики карабайсыздар мындай резинка менен жасалган советский мында өзүм жасап чыккам буттан чыгып кетпеш үчүн. Базаркан эже балдарга 2 саат убактысын арнайт. Машыгуудан кийин үйүнө жөнөйт. Карманыбыз айылдагы мектепте 40 жылдан ашык дене тарбия мугалими болуп иштеген. Союз тарагандан кийин ал пенсияга чыгып, күйөөсү менен айылдан 3 чакырым алыс жайгашкан сарайды сатып алып, азыр ошол жерде мал багып, тиричилик кылат. Мана косулар. Эгиз косулар булар, эгиз косулар. Энесине барышат атас. Маякта косулар бар. Мана. Бул болсо жалкы косулар. Булар жалкы косулар. Ушуларды 2 айдан бери төлдөттүм. Чоңоюп калды косуларым. Базаркан эженин жолдошу анын ишин ар дайым колдоп турат. Өзү деле кошо лыжа тебейин дейт, бирок оокаттан кол бошобойт.
Азыр мал чалдан кол бошой калбадым. Кеөрүн басат. Бар менен койсо сонуна спортко такаймашсам мен сонун жакшы болот. Алакта болосун сонунда негиз. Үй бүлөнүн 6 баласы бар. Азыр алар кичүү уул келини менен чогутурушат. Базыркы эже абдан жаш көрүнөт. Баскан турганы шайдоот. Ал жаштыктын, ден соолуктун ачкычы спорт тынымсыз кыймыл деп эсептейт. Айлана тегерегиндегилерди ар дайым сергек жашоого үндөп келет. Бирлан Кадыров, Азаттык.